Оштун тургуну даараткана казып жатып, алтын таап алды. Ош облусунун Өзгөн районунун Жалпак Таш айылынын тургуну өзгөчө ири көлөмдөгү алтын куймасын таап алгандыгы тууралуу видео жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттарында жана социалдык тармактарда жарыяланууда. Бул видеодон даараткана казып жаткан киши алтын куймасына окшогон затты таап алгандыгын көрүүгө болот. Айыл тургундарынын «Алтынды эмне кыласыз?» деген суроосуна «Айылым менен тең бөлүшөм» деген жообун берген. Айта кетсек, айыл тургуну бул таап алган алтынды өзүнүн чоң аталары жашырган болушу мүмкүн экендигин билдирген. Кийинчерээк бул маалыматты айыл өкмөт жалган деп билдирип, ал тамаша иретинде тартылгандыгын кошумчалаган. Жылтырайт го, алтын окшойт. Кана? Жерден чыкты. Жерден чыкты азыр мына. Э, кандай бактылуусуз, качан көрүп калдыңыз? Азыр мына эки, беш, алты лопатка тепкенде саргайып калды мына алтын. Э, бул Балдар, а? Кимге таандык алтын деп ойлойсуз ошондо? Бул Бул менимче Эшмат чоң атабыздыкы дейм да. Кайсы кылымдарда болгон ошол? Тогуз эре тамгасы хам турат э. Тамгасы хам бар экен. Тамгасы хам бар экен. 999 дейт э. Э, буну эми жакшына бөлүп бересизби элге же сиз эми алып кетип каласызбы? Эми оптум эле элдин ортосуна коебуз го. Жакшы тартты мына немени. Буну Мага эле алтын ушул э. Балдар э. Карагыла, алтынды дат баспайт дейт. Ана, балдар, мына. Ушул жерден чыгып тур да, карайын, мындан барагы. Э, чыгып калса дагы бөлүшүбүз керек да ушуларды.